Ассаламу алейкум, туугандар, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, туугандар, мен сиздерге айтылуу ноокат жергесинен салам айтамын. Туугандар, азыркы учурда негизи көпчүлүгүбүз мына ушундай сандан сапатка өтүп, кой багып калдык. Мен сиздерге мына ушул ноокаттын Кара Таш айыл аймагы, Нойгут айылынан сатылып жаткан кочкор боюнча бир аз маалымат беребиз. Ушул кочкор сатууга чыгып аткан экен. Каны кандай, анан тиши кандай, азыр бул кочкордун ээси Сак ака маалыматын берет. Сак ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака, тынчсызбы? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Кочкорду сатууга чыгардыңыз? Кочкор сатууга чыгарды. Аз тыйын керек. Жакшы. Бул көрүнүшүнөн баягындай уруктукка өтө бир жакшы, керектүү кочкор окшойт. Каны кандай эми, породасы? Бул арашан. Арашан, таза арашанбы ошондо? Арашан. Буйрук. Буйрук деген линиябы же кандай? Буйрук деген линиядан. Линия, а? Пышыгыраак анда. Бишкектен келген. А, Бишкектен келген. Бишкектен келген. Жакшы. Куйруктарын, разрез терин карасаң. Азыр мен биринчи кулактарын көрсөтүш керекпи? Кулактарынан дагы чоң болот дейт го негизи, а? Кулактары, көздөрүнүн ичкилерине. Куйруктарын көрсөтүш керек, бир сире айландырып, а? Куйруктарын кандай ачып көрсөтөбүзбү же кандай? Разрез. Разрез дейсизби? Ажы. Бул тиш кандай эле? Төрт тиш. Төрт тиш. Төрт тиш. Кайсыл убактан бери колуңузда? Эми быйыл будан урук алдыңызбы, албадыңызбы? Мага чейин урук алды. Сизге чейин. Мага чейин. Мен ушунун балдарын берди десем, жаштык кылып калды. Анан мен ушу катта кочкорун алдым. Быйыл мен өзүм 25 койго койдум. 25 койго. Кана, бияка бир айландырчы. Мына. Куйруктарын өзүңүздөр көрөсүздөр, туугандар. Боюн өлчөдүңүзбү? Боюн өлчөбөдүм. Өлчөбөдүңүз, а? Ошондо канча койду токтотту эми? 25 койго койдум өзүм. Койдум. 25 койго койдуңуз, а? Жакшы. Мунун негизи мына шыйрактарын да бир сыйра көрсөтүп койгон кандай дейсиз? Мына, туугандар, шыйрактарын көрүңүздөр. Төштөрүн көр. Төштөр, а? Мына. Туугандар, төштөрүн көрүңүздөр, кулактарын көрүңүздөр. Мына. Бир өзүңүздөр көрөсүздөр. Таза кан кандай дедиңиз эле? Арашан. Арашан, а? Таза арашан. Дагы бир линиясын Байрактын балдары. Аят? Байрак. Байрак, а? Буйрук. Буйрук, буйрук. Буйрук. Буйруктун балдары экен, туугандар. Тиши төрт тиш дедиңиз, а? Төрт тиш. Төрт тиш. Жакшы. Туугандар, ошондо эми буну азыр сатууга чыгарсаңыз, баасыны кандай дейсиз эми биздин көрүүчүлөргө? Баасыны эми 100 000 аз-маз кеми бар. 100 000 кеми бар. Ооба. Жакшы. Биздин жалпы мына ушундай сандан сапатка өтөм деген жалпы биздин арашан сүйүүчүлөр, эгерде кочкор кызык болсо, мен Сак аканын номерин калтырамын. Баасын дагы сиздерге айтты. Сак ака, буну эми уруктукка ала турган болсо, ошондо быйылдан кийин коет да эми кайра, а? Быйылдан кийин койсо да болот эми. Эгерде коюн үйдө багам деген болсо, азырдан алып барып койсо боло берет. Боло береби? Боло берет. Түшүнүктүү. Азыр бир 2 айдан бери үйдө камалып турат. Үйдө камалып турат да. Жакшы, азыр эми эттери жакшы эле, а? Эти жакшы. Эти жакшы, а? Эти жакшы. Жакшы. Мынакей, туугандар. Кочкор издеп жүргөндөр, көрүңүздөрчү. Төштөрүн дагы көрүңүздөр. Мен сиздерге кулактарын дагы көрсөттүм бир сыйра. Азыр сиздерге номерлерин дагы калтырабыз. Өзүңүздөр жакшылап соодалашып көрөсүздөр. Мына. Төштөрүн ушундай пышыгыраак карма. Балбан. Айт, жаныбар. Мына. Номериңизди калтырып кетсеңиз болот эми. Ооба. 0705. Ошка 0705. 80. 80. 84. 84. 25. 25. Мынакей, туугандар, мына ушул кочкордун ээси номерин калтырды. Эгерде ушундай кочкор издеген таанышыңыз болобу, ким болбосун, группалар менен дагы бөлүшүп койсоңуздар, буюрса, бул кочкор ээсин издеп жаткан кез. Мына, куйруктан бир көрсөтүп коеюн дагы. Болду, Сак ака, соодаңызды берсин анда. Айткан экенсиң.